Гүлжигит Калыков, Элина Абай кызы, Камчы Сарыбаев, Тамашоучу Азамат Исмаилов, жана башкалардын башын сулуулар жана миллион аттуу жаңы тасма бириктирди. Комедия жанрындагы жаңы кинону Талас Бишкектин режиссеру Нурлан Разакулов менен Кубан Тойчубаев биргеликте тартышкан. Бул жолку өзүм ушундай максат койгом, эгер тасма болсо толук метраждуу, игровой, жанровый. Андай көрүүчүлөр үчүн эле, эч кандай бир саясат, же бир социалдык тема, же биз кедейбиз, байбыз, кыйынбыз, куурап атабыз деген нерсени алыс болуп эле жөн эле көрүүчү келип, 100 сомго билет алып кинотеатрга кирсе, ошо көрүүчүнүн маанайы жарык болуп, жабып чыгып кетип, анан бир эле сөз: эгер биздин тарткан тасмалар чет элдикине окшошуп келаттыр деген баа берилсе эле мен үчүн ийгилик. Бул тасмасынын өзгөчөлүгү эми көрүүчүлөр деле көрдү болуш керек, тартылуу стилистикасы баягы өзгөчөрөөк кылалык деп көп эмектендик. Ар бир кадрдын сапаты, бир кадрда 1 секундда 25 кадр болсо, ошонун ар бири бир сапаттуу деңгээлде тартылсын, кир план болуп калбасын деп ошонун үстүндө эмгектендик. Сулуулар жана миллион тасмасынын үстүндө анын авторлору 1 жыл эмгектенишкен. Ал эми тасманын бет ачары жаркыраган жаз майрамы Норузга туш келиптир. Бизге жакты абдан. Эмнеси менен жакты? Андай кандай айтсам, легкий фильм. Да, без всяких каких-то тяжелых наших потрясений, которые мы обычно имеем в виде революции или каких-то социальных проблем. Магаева жакты, бул анан эми ушундай күлкүлүү, мындай кызыктуу фильмдерди, жакшы-жакшы фильмдерди тартып тургула. Комедиянын кыскача сюжети төмөндөгүдөй. Чет элдик мафия башчылары жергиликтүү мафия өкүлдөрүнө миллион доллар жөнөтүшкөн болот. Акча өз дарегине жетпей, орто жолдон аны Гүлжигит досу менен тоноп кетет. Бирок миллион ага да буйрубай, Элина менен эжелеринин колуна түшөт. Өтө гумандуу эжекеси акчаны полицияга алып барып тапшыралы десе, бирөөсү башканы айтып, кыскасы көпкө баш катырышат. Жөнөткөн дарегине жетпей, колдон колго өтүп жүргөн акчанын артынан сая түшкөн Гүлжигит тасманын аягында полиция кызматкери болуп чыга келет. Мына ушундай сюжетти камтыган тасмада роль жараткан актерлорго чыныгы жашоодо миллион доллар таап алсаңар эмне кылат элеңер деген суроо узатып көрдүк. Албетте бербейт болчумун, жыргап бизнес ачмакмын, үй алмакмын, кыялдарымды орундата бермекмин. Анан бул тасманын ийгиликтүү тасмалардын катарын толуктайт деп ишенесизби? Ишениш керек, жакшы ниет кылыш керек, жакшы ниет жарым ырыскы дегендей. Самым тяжелым, знаете, наверное, было постоянно держать себя в серьезном состоянии, не рассмеяться. Почему? Потому что все время было весело. Ага. На самом деле. Если бы вот на самом деле вот в нашей жизни вы бы нашли миллион, что бы вы делали? Сделала из него бы 10. И потом уже помогла бедным. Съемки фильма происходили очень легко. И на такой позитивной волне, поэтому все было легко и просто. Что вы думаете было самым оригинальным в этом фильме? Вот ваше мнение, ваше? Самое оригинальное? Мальду, как думаешь? Я не знаю. Это мешок с миллионом долларов, самый оригинальный. Ага. Мне кажется, сюжет очень оригинальный, потому что, ну, как бы, он такой захватывающий, в то же самое время есть много интересных моментов, смешных, на которые можно посмеяться. Сулуулар жана миллион комедиясынын айрым эпизодтору Германияда тартылган, дейт тасманын продюсери Кубан Тойчубаев. Ал эми мындай кинону жаратуу үчүн канча каражат сарпталды экен? Бул суроону көп эле берет. Өткөндө да студенттер дагы айткан тиги. Студенттер менен жолуктук да, анан студенттер финансовый университет экен, финансисттер. Анан баардыгы ушу бюджетти такып сурайт да, бюджет айтып койсоңуз бекен, бюджет айтып койсоңуз. Мен айтып атам, бюджет айта албайм. Анткени бул мен бюджетти айтсам бирөөнү таң калдырышы мүмкүн, бирөөнү кубандырышы мүмкүн, а бирөө айтышы мүмкүн, ой койчу деп. Ошон үчүн мындай студенттерге да мындай айткам да, студенттер, силер финансист экенсиңер, эгер бюджетти билгиңер келсе ал оңой эле. Башка жагынан карайлы да, силер кинотеатрга баргыла, канча зал бар экенин эсептегиле, канча место бар экенин эсептегиле, канча сеанс болот экенин эсептегиле, ошол кино канча күн коюлат экенин эсептегиле. Анан кичине рынокко чыгып калат, алып койгула кинотеатрдын акчасын. Анан бул сумма калат да, булар ушул суммага тартып аткан болуш керек деп анан бюджетти белгилүүндө билип аласыңар да. А так мындай айтып эле койчучу. Айта кетчү нерсе, тасманын продюсери бул кинодо актер катары да образ жаратканга үлгүргөн. Арам акча, мафиянын былык иштери жана чаташкан окуяларды чагылдырган жаштарга арналган заманбап бул фильм көрөрмандарды көңүл кош калтырбасын айтышат тасманын жараттуучулары. Эля, почему-то в последнее время стали появляться странные мужчины. Это... Пока, ребята. Чуваки, до вечера. Красотки. Ага.
Пока. Peace out. Писать.